Окуучулардын көптөн күткөн мүдөөсү орундалды. Номер 35-чи мектептин спорт залы түгүл, жарытылуу спорт аянкчасы жок болчу. 9-б класс эң алгачкылардан болуп, дене тарбия сабагын бардык шарты бар спорт залда өтүп жатат. Буга чейин бизде шартыбыз жакшы эмес болчу, спорт зал жок болчу. Кышын жайын сыртта ойночубуз, эми возможностька карап. Көбүнчө шахмат, тогуз корголду бизде жакшы өнүктүргөнбүз аябай. Эми мына бизге мына залды куруп беришти. Бизде шарттын баары бар. Ичинде мына балдардын кийин чечими жери бар, кыздар өзүнчө ичинде душтары жуунганга баары условиясы бар да эми. Эмирлан Казыев жаңы спорт зал окуучулар үчүн көптөгөн мүмкүнчүлүктөрдү ачып жатат деген пикирде. Анткени буга чейин мектептер аралык мелдештерге бир гана стол үстүндөгү оюндарга катышчу. Ал эми волейбол, баскетбол ойноого шарт таптакыр жок эле. Площадкабызда эч нерсе шарт жок болчу, эки варта бар болчу болду. Анан турник эле бар болчу болду, эчтеке жок болду. Көчөдө болсо чаңдар болуп эле, чаңдарга ооноп сооноп эле кичинекей балдар ойноп, үйүнө кир болуп эле барышчу. Ошо эчтеке жок болчу. Анан азыр спорт зал салынып, Кудай шүгүр жыргап калдык. Спорт зал эки блоктон имаратка жанаша жайгашкан жай жана азыркы турган мектеп менен залды бириктирүүчү жалпы тамбурдан турат. Спорт зал өзүнө галерея, жуунуучу бөлмөлөрүн дааратканы камтыйт. Ошондой эле эки ийрим классы жана чечинүүчү жайы да бар. Спорт зал жок кезде анчага ойночу эмесмин, анткени шарттар аз болчу, жыгылгандан эметкенден коркмайм. Анда баскетбол менен көп эле жакшы көрөм, бирок ойногон билем да. Ошондон эме эки кольцо туруп, алардын кольцолору жок болгондон нормально ойной алчу эмеспиз да. Имаратты расмий ишке берүүдө анын сапаты менен министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Эдил Байсалов таанышты. Конечно же, мы очень хотим, чтобы вот такого рода Бул шаардагы билим берүү мекемелеринин жетишсиздик көйгөйүн чечүү, ошондой эле балдардын башталгыч, негизги жалпы жана орто билим алууга конституциялык укуктарын камсыз кылуу боюнча кечиктирилгис чаралар жөнүндө президенттин жарлыгын ишке ашыруунун алкагында билим берүүнүн сапатын жогорулатуу максатындагы аракет. Спорт зал куруу менен бирге мектеп көрктөндүрүлдү. Воркаут аянтясы орнотулуп, чуркоо жолчосу курулган. Бул Ордо калада толугу менен республикалык бюджеттин эсебинен салынып жаткан мектептердин бири. Мурдакы эски мектептин территориясын, бул өтө көп жумуш, өзүңүздөр көрдүңүздөр. Мунун территориясы кандай заброшенный болчу. Ойной туран беговой дорожкалар курулду. Полностью благоустройство. Андан тышкары мына өзүңүздөр көргөндөй жанына курулуп аткан мектептердин бардык мектептерде ушундай эски мектептердин дагы фасадын кээ бирки мектептерде айнегин да кошо алмаштырып кетип атабыз. Кандай бир муктаждык болсо система отоплениясына кээ биркилерин алмаштырып кетип атабыз. Ордо калада эле 1-сентябрдан тарта ачылып жаткан билим берүү объектилеринин 4-сү. Сентябрдын аягына чейин бардык 15 мектеп жана бир балабакча пайдаланууга берилет. 7-сентябрда Жал Кичи районунда 140 орундуу балабакчанын ачылышы пландалууда. Бактыгүл Султанбек кызы, Рыскелдик Окулбеков, Ала-Тоо 24.